Кээ бир балдар ошол белек берип, белектин аркасында жанагындай жаман иштер менен пайдаланып кетип атпайбы, ошого кандай карайсыздар? Энелер бул дүйнөдө байлык экен, энелер бул дүйнөдө кымбат экен. Ойлоп көрсөм, энелер аягы жок түйшүк экен. Бул энелердин эч кандай бул жерде кемчилигин айтыш мүмкүн эмес да. Биякта эч кандай кыздарга дагы каршылык жасабаш керек да, себеби бул энелердин астында бейиштин табаны дейт да. Издеп жүрсөм бейишти аралап башка жерден, көрсө байкабаптырмын, бейиш маңдайымда экен деп элибизде көп эле сөздөр айтылып келет да. Бул энелердин бийиктиги эч нерсеге тең жеткис да. Анан мен кайра сиздерге бир суроо берет элем да. Көпчүлүк учурдарда эле балдар белек берип, кыздарды жанагындай, байке айткандай, айтып келишет да, неме депчи, тиги белек берип сиздерди биз сыйлап атабыз дейт да. Кээ бир балдар ошол белек берип, белектин аркасында жанагындай жаман иштер менен пайдаланып кетип атпайбы, ошого кандай карайсыздар?